Мынакей, достор, ошол Санчонун балдарынын катарында турган мына ушул сыны келишкен. Бышты да бар экен. Мен ушул быштыны да сиздерге маалыматын айтып, алып тартып берейин. Кайманын аты эмне дедиңиз? Кличко. Кличко кайман аты менен экен. Чындыгында өзү да Кличко сыяктуу көрүнөт экен. Бул атыңыздын маалыматын айтып өтүң чекеден. Муну Россиядан алып келдирдик элек, Омскиден. Анан кулунду алып келдирдик элек, ат кылабыз деп. Эми чыгарып кое берели муну деле. Өзү жакшы нерсе. Эми насип кылып калса, сатылып калат. Бул мингиби, ака? 1-2 ай мурун имгенбиз. Кичине эле имдик өзү, бир 10-15 күн. Бирок токутуп имдире берет. Бирок мындай жакшы имбедик да. Дагы да үйрөтүп такшалтыш керек экен да. Аяктары бар жогу таза. Ден соолуктары. Ден соолуктары өзү чөптү эле турат. Бир жем жей элек. Туяктары өтө жеңил туяктар. Такалапсыз а төртөөнү? Такалатып койдум, ооба. Мындай жоош. Өзү жоош, жакшы экен. Ылдый бурчукам. Андай оор оор эмес. Ылдыйга бар. Бияка, бияка. Бер, бер, бер. Көрчү. Төштөрүн көрүп атасыздар. Палбанчылык экен, бирок чоң. Мына жака. Чаткаяктарын. Чаткаяктарын баскандарын көрөлүчү. Жүдө керең чаткаяктар. Жакшы. Палбан жылкы экен а? Ооба. Жеңил. Чуркаштары, кыймыл аракети жеңилби? Чыта бир эки ошо имгенибизде кичине келе салып бердик муну. Жакшы экен эмес. Жакшы экен. Жүрөгү жакшы да. Бияк жака ылдый каратып. Бою көз өлчөм менен канча эми, ака? 1,60 калыш керек. 1,60 чыгыш керекпи? Курсактуу, жуун экен да арка жактарда. Жем жей элек, ушу чөптө турат. Мындай жаш бала караганга жоош. Анан имгенде эми азыр туруп калып 2 айдан бери имгени сал кыйнабай эле коеюн дейсизби? Кыйнагандан эми имиле элек да. Имген. Имгенин аты көп. Имгенин убакыты. Жакшы нерсе бул деле. Моюндар да жуун. Мынакей, достор, көрүп атасыздар. Аяктары али жеңил туяктан. Ошондо үйрөткөндө чаап көргөн экенсиңер да, ака? Ооба. Мен жакыныраактан дагы тартайын. Жакшы, баштары таза. Кашпасы да. Сындуу экен бирок. Бою 1,60 дейт, 1,60 чамалуу экен. Жаш дагы экен да, бул дагы өзгөрсө керек. Эмеде октябрда күчтүү болот деген, эми тишин сүрүл алигинде сүрө элек жакшы. Күзгү кул ачып койчу тишин. Күздүк экен да кулун, а октябрга бышты болсо. Тишин аччы. Жоош экен, мына тишин көрүп атасыздарбы? Вот чоң тиштер сүрө элек да. Жакшы экен. Бул Кличконун баасы канча болот эми, ака? Эми Кличконун баасын азыр акча кереги үчүн 220 000 деп эле койдук. 220 000. Мынакей, достор, баасы дагы айтылды. Экрандагы жеңил болду баасы да. Экрангагы номерге кайрылышып, мына ушул Кличконун да толугураак маалыматын алып көрүп. Ат кылам деген кийин мага рахмат айтат. Менде мындай эми соодалашабыз муну. Азырынча кичине акча кереги үчүн чыгардым. Негизи кулундан бери сизде болсо, бул уже сынак болуп бүтүптүр да? Ооба, сынак ушул жерге көнүп бүттү бул. Такага деле жакшы, мындай колго теппейт, тура берет, бирок имсе бөлөк. Азыр эми 2 айдан бери эмилбеген, сал коркуп турам чынын. Мынакей, достор, анда Кличконун дагы маалыматын уктук. Чет эле ары бери баскандарын да тартып коелу, анан ушуну менен жыйынтыктайбыз. Бастыра бер. Бул жигит дагы шаардан окшойт. Бул шаардан келген. Ошо. Ат көзү көргөн, эми көрөм. Жана Санчодон үркүп атты эле да, ошого айтып атам. Мин десем минбейм деп аткан эле. Эми эле ат имди бул. Болду.